Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 10-октябрь 2024-жыл. Мен сиздерге Кирпичныйда жайгашкан Эл Насип курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөрүлгөн, техпаспорттары берилген жаңы новостройка домдун болгону бешинчи кабатынан сатыла турган даяр эки бөлмөлүү сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, туугандар. Кирпичныйга Ак Тилек тараптан же болбосо Ноокатский подъем тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Ак Тилек менен эле Ноокатский подъемдун ортосунда Кирпичный району жайгашкан, баарыңыздар эле билесиздер. Эки тараптан тең келип, Мамыров көчөсүнүн боюнда жайгашкан Асан Үсөн маркетинин эле артына өтсөңүздөр, ушул мен турган домдун алдына келип каласыздар. Адресин бүт баардыгы эле билет, туугандар. Ошто бир эле жерге курулган бул Эл Насиптин домдору, туугандар. Анан мына домдун алды өтө кеңири, сөз жок. Домдун алдында, туугандар, парковочный местолор өтө кеңири. Бул жакта охрана, ворота бар, мындайча айтканда, жабык бүт баардык тарабы, чип менен гана кирип чыга аласыздар. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, туугандар, тогуз кабаттуу домдун биринчи подъездинде, бешинчи кабатында. Мына бул жакта лифт бар, туугандар, иштейт, чоң лифти бар экен, чыгып келе бересиздер. Анан мына коридорлору бүт баардыгы бүткөрүлгөн, таптаза, кеңири, сонун болуп турат, чыгып келе бересиздер. Жакшы жери, бешинчи кабат, туугандар, көп деле өйдө эмес. Сатылуучу квартирабыз ушул эки бөлмөлүү, жаңы ремонт болгон даяр квартира. Келесиздер, жашайсыздар, туугандар. Бешинчи кабат, эки бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 64 квадрат метр, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Анан, туугандар, жана көчө тараптан дагы айттым, техпаспорту берилген, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар, техпаспорту бар экен. Бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жалпы аянтын айттым, 64 квадрат метр, туугандар. Так, киргениңизде да сол тарапта мына санузели, экөө тең отдельно. Түз жүрсөңүздөр кухнясы, бул жакта зал, бул жак болсо ата энелердин уктоочу бөлмөсү, туугандар. Жаңы ремонт, биринчи хозяины, кудай буюрса, сиздер болосуздар. Мына биринчи бөлмөсүнөн баштай берейин, туугандар. Так, бул жака кире турган болсоңуздар, ата энелердин уктоочу бөлмөсү, асты ламинат паркет, дубалдар обой, потолоктору натяжной, отоплениянын батарейкалары бар, айнек терезелер пластик. Анан квартира, туугандар, күнгөй тарапта жайгашкан. Мына эртеден баштап бир 4-5ке чейин күн квартирага тийип, жылуу, жарык болуп турат, кудай буюрса. Ушул жери жакшы экен. Мына ремонтторун караңыздар, макташтын кереги жок, туугандар, бүт баардыгы көрүнүп турат, жаркырап, сонун болуп турат. Анан мына ушундай аппак, окшош жакшы дизайндагы эшиктер дагы орнотулган, яркий. Так, бул биринчи бөлмөсү. Мына бул жакта ачсаңыздар, экинчи бөлмөсү, туугандар. Мына зал, асты ламинат, дубалдар обой, потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы коюлган. Мына дубалдарын да караңыздар. Бул жака эми телевизор жасап аласыздар, атайын телевизордун орду ошондой болуп жасалат. Так, дагы кандай информация берсек? Бешинчи кабат, туугандар, көп деле мындай өйдө тарапта эмес. Лифти деле мындай чоң экен, ичи кеңири экен лифтики. Кийин келип лифтке дагы чыгып көрөсүздөр. Лифти мага жакты, кеңири экен, туугандар. Так, бул экинчи бөлмөсү болду ошондо. Бул жака кире турган болсоңуздар, баарыңыздар эле билген кухнясы. Мына кухонный гарнитурду орнотуп койгон, жаңысын, даяр экен, раковина бар. Мына жак болсо газдын, эми газовый печка алып коюп койсоңуздар эле болот, природный газ бар экен, туугандар. Караңыздар, кеңири болуп турат. Дагы көргөзөйүн, караңыздар, сонун природный газ бар. Анан мына жагы дагы бир кошумча бөлмө. Бул жагынан кийин чай ичип, сүйлөшүп отура турган бир стол, стул коюп алсаңыздар болот, офис кылып алсаңыздар болот. Кыскасы, варианты көп. Менимче, стол, стул, диван коюп алсаңыздар жакшы. Ушул жакта кеңири чай ичип, сүйлөшүп отура бересиздер. Караңыздар, кеңири экен, отоплениянын батарейкалары бар. Ушундай даяр квартира. Лайктан басыңыздар, анан дос тааныш туугандарыңыздарга дагы жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр, туугандар. Азыр эми билесиздер, көп квартиралар баягындай техпаспорту жок деле сата берет. Азыр бул жерде техпаспорту бар, ушуну дагы эске алып коюңуздар. Алып, тынч жашайсыздар, туугандар. Техпаспорт качан берилет деп ойлонуп отурбайсыздар. Мына, туугандар, вытяжка бар. А бул жагы ваннасы, раковина, күзгү, аристон. Мына, туугандар, баардыгы бар, жаркырап турат. Караңыздар. Дагы кандай маалымат берсек? Мына, прихожкасы деле кеңири. Мындай киргениңиздерде караңыздар, ушундай. Так, эки комнаталуу квартира, жалпы аянты 64, баасы болсо 62 000 долларга бааланды, анан кеми бар деп атат. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар, келиңиздер, дагы да бир көрүп, толук маалымат алып кетиңиздер. Баасы 62 000 доллар, анан жакшы кеми бар, туугандар.